Ассаламу алейкум, урматтуу биздин катталуучулар, YouTube көрүүчүлөр, Аалам Кабар каналыбыздын көрүүчүлөрү, амансыздарбы, туугандар, кандайсыздар? Бүгүнкү күндө биз сиздерге 2023 жылдын 28 февраль күнү Ноокат шаарынан чоң салам айтабыз. Бүгүнкү 28 февраль күнү кыштын акыркы күнүндөгү Ноокат шаарындагы курстарды, валюталарды сиздерге тааныштырып, билип берели. Андыктан биз менен бирге болуп туруңуздар, баарыңыздар бир бир лайк менен кирип келиңиздер. Бул жерде Капитал Банкта сатып алуу: доллар 87,32, евро 92,60, рубль болсо 1,16. Бул банктан 1000 рублиңиздер 1160 сом болуп турган кези. Биз ага жылабыз дагы, сиздерге Бай Түшүм банкты көрсөтүп коеюн. Бул банкта сатып алуу: доллар 87,32, евро 92,90, рубль болсо 1,16,5. Эми болсо акча алмаштыруучу жерди көрсөтөбүз, обменка. Бул жерде доллар 87,30 экен, рубль болсо 1,15. Кийинки акча алмаштыруучу жерде дагы доллар 87,60, рубль болсо 1,15 экен. Коммерциялык Кыргызстан банк. Бул жерде доллар 87,32, евро 93,00, рубль болсо 1,16. Доскредо банк болсо доллар 87,32, евро 92,60, рубль болсо бул жерде дагы сиздер көрүп турган 1,16. Азия банктын курстарына келсек, бул жерде доллар бир аз жогору экен. 1000 рублиңиздер бул жерде 1165 сом болуп турган кези, көрүп турасыздар, 1,16,5 экен. Евро 93,00, доллар болсо 87,32. Туугандар, арасында мен сиздерден ар дайым лайк сурайм колдоо иретинде. Анан дагы биздин каналга катталбасаңыз, сөзсүз түрдө катталып койсоңуздар, буюрса, сиздерге күнүмдүк валюта курстарды тааныштырып, көрсөтүп, билип турабыз. Эми болсо сиздерге Финка банкты көрсөтөйүн. Финка банкта доллар 87,40 экен, евро 93,00, рубль болсо 1,16,5. Бул жер дагы жакшы экен. Эко Исламик банк болсо доллар 87,30, евро 92,70, рубль болсо 1,15,5 бул жер. Туугандар, бүгүнкү Ноокат шаарындагы курстарды көрдүңүздөр. Февраль айынын акыркы күнүндөгү Ноокат шаарындагы курстар мына ушундай болду. Андыктан биздин канал менен бирге болуп туруңуздар.